Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн кечки прогулка. Курс валюта баасыны дагы калтырып тартып коеюн. Атайын келип калыптым центрге. Погоданы көрүп атасыңар, телефондордо -20, -21 көрсөтүп атат. Сиздер видеого лайкты басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Так, достор, Байтушун банкынын курс валюта баасы: доллар 86,20, евро 92,50, рубль 1 сом 261 болуп калыптыр. Кечки сатылышы 1 сом 30 тыйын. Финка банкынын курс валюта баасы: доллар 86,20, евро 93,50, рубль 1 сом 262, сатылышы 1 сом 30 тыйын. Эми банктар курс валютасы менен тааныштырып өтүп кетейин. Капитал банкынын 2 мүнөткө кеч калдым, жабылып калды. Бул жакта Аман банк курс валюта баасы: доллар 86,10, рубль 1 сом 26 тыйын, сатылышы 1 сом 30 тыйын экен. Так, эки Исламик банк курс валюта баасы азыр калтырып коеюн. Так, 86,20 доллар, 93 евро, рубль 1 сом 26 тыйын, сатылышы 1 сом 31 тыйын. Так, Бакай банк курс валюта баасы, достор: доллар 86,20, евро 93,50, рубль 1 сом 26 тыйын, сатылышы 1 сом 30 тыйын. Так. Бар, бар, бар. Меники деле. Банк Азии курс валюта баасы: доллар 86,20, евро 93,50, рубль 1 сом 26 тыйын, сатылышы 1 сом 30 тыйын. Так, АКК банк, бул Доскредо банк: доллар 86,20, евро 94,05, рубль 1 сом 26 тыйын, сатылышы 1 сом 30 тыйын экен. Так, Кыргызстан банкынын курс валютасын калтырып коеюн: доллар 86,20, евро 93,50, рубль 1 сом 26 тыйын, сатылышы 29 тыйын. Ушинтип кечки курс валюта, достор, эч кандай өзгөрүү жок. Иштериңерге ийгилик!